Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 12 сентябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Южныйда жайгашкан мына ушундай бүтүп эле калайын деп калган жаңы новостройка домдун жетинчи кабатынан сатыла турган бир комнаталуу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Сонун квартира экен, эң негизгиси бир комнаталуу, туугандар. Баасы дагы өтө жакшы баага коюлуп атат. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, лайктан басып коюңуздар. Жакшы жери, ушул жылдын аягы, кудай буюрса, ремонтко тапшырылат экен. Келип, каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Так, бул домду, туугандар, Саламат курулуш компаниясы куруп жатат, билесиздер, жакшы, ишеничтүү компаниялардын бири. Мен сиздерге дарегин түшүндүрөйүн. Мен турган жер бул баарыңыздар эле билген Южный микрорайонунда турам. Анан, туугандар, бул жерде өзүнчө бир квартал болуп атат. Могул жакта бир эки блоктор түшүп атат. Мына ортодо дагы бир блогу бар экен. Могул жакта дагы бир блогу бар экен. Бул бүтүп эле калган блогу, ушул жылдын аягы ремонтко тапшырылат экен. Ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Анан мына караңыздар, айнек терезелер деле коюлуп атат, сырткы фасаддар, кудай буюрса, эми башталат экен. Так, Южныйга киргениңиздерде, Южныйдын центринде мындай бир 10дон ашык эски домдор бар, билесиздер. Ошонун бет маңдайында кызыл заправка бар. Кызыл заправканын жанындагы көчөгө кирип, тоо тарапты көздөй 150 метр кирип келсеңиздер, мына ушул Саламат курулуш компаниясы курган, бүткөрүлгөн жаңы домдун алдына келип каласыздар, туугандар. Эми кийин ээсине чалып дагы келип маалымат алып кетесиздер, туугандар. Бир комнаталуу квартираларды билесиздер, тез эле сатылып кетет. Сатылуучу квартирабыз ушул тогуз кабаттуу домдун биринчи подъездинде, жетинчи кабатында жайгашкан. Могул жакта лифттин местосы болот, кудай буюрса, лифт орнотулат, лифт менен дагы чыгып келе бересиздер. Коридорлору мына ушундай көрүнүштө, караңыздар. Кум шубак болгон, бүтүп эле калган экен коридорлору деле. Так, бир комнаталуу квартирабыз болсо ушул тарапта жайгашкан. Так, жалпы аянты 44 квадрат метр, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Айтып өттүм, жакшы жери, ушул жылдын аягы, кудай буюрса, ремонтко тапшырылат экен. Азыркы учурда мына брон эшиги коюла элек, анан домдун сырткы фасады жасала элек. Ошол экөө бүтсө эле, кудай буюрса, ремонтко берилет, ал жагын билесиздер. Жалпы аянтын айттым, 44 квадрат метр. Мына брон эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде ушундай прихожкасы, бул зал болуп калат, кудай буюрса. А бул жак кухня, а бул жак болсо ажатканасы. Оңго бурулсаңыздар эле, мына ваннасы жайгашкан. Азыр бир аз караңгы болуп турат. Туугандар, документтери так, бүт баардыгы жакшы, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, айнек терезелери коюлган. Анан квартирабыз, туугандар, күнгөй тарапта жайгашкан, жарык, сонун болуп турат, тынч экен эң негизгиси. Так, мына бул ошондо биринчи бөлмөсү. Квартираны көрүп атасыздар, электромонтаж болгон, айнек терезелери коюлган, кум шубак болгон, көп эле жумуштары бүтүп калган. Бул болсо кухня плюс лоджия. Отоплениянын батарейкалары бар, түтүкчөлөрү уже бар, айнек терезелер пластик. Бул жерден Южный бүт баардыгы көрүнүп турат экен, жакшы. Анан бул квартиранын баасы деле жакшы баага коюлуп атат. Лайктан басыңыздар зерикпей, анан дос тааныш тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүп коюңуздар, балким ушундай жакшы баага коюлган сатылуучу квартира издеп жүргөндүр. Эң жакшы жери, бышкан кирпич менен тургузулган. Азыркы учурда көп эле домдорду билесиздер, газоблок, пеноблок менен эле тургузуп коюп атат, а бул жер чисто бышкан кирпич. Бул ошондо душ болду, көрдүңүздөр, ичи кеңири экен. А бул жагы болсо ажатканасы. Баасы болсо 2 200 000 сомго бааланды. Анан жакшы кеми бар деп атат. Жана айтып өттүм, машинаңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп алмашып алсаңыздар дагы болот экен, акчасын келишип, же нак акчага алсаңыздар болот. Кыскасы, ээсине чалып, өзүңүздөр сүйлөшүп, маалымат аласыздар. Баасы 2 200 000 сом, анан жакшы кеми бар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар, баасы жакшы баага коюлду. Бир комнаталуу квартираларды билесиздер, тез эле сатылат, туугандар, андыктан аракетти кылыңыздар.